Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Адабий айдын адабий публицистикалык телекөрсөтүүбүздүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу жазуучу, публицист, журналист Жеңишбек Эдигеев. Саламатсызбы? Саламатсыз. Жеңишбек, сиз мына биз билгенден биздин жалпы камалдоо каражаттарында бул жерде көп жылдардан бери эмгектенип, анан акыркы мына бир 7-8 жылдын аралыгында ушул Европа өлкөлөрүндө жашап келесиз. Болгондо да ушул Женевада Европанын ушул бир эң көрүнүктүү шаарларынын биринде. Анан сырттан туруп биздин ушул чыгармачыл чөйрөгө көз салуу, анан ошол жактан азыр эми жакшы болуп калбады, мына интернет айдыны аркылуу биздин өзүбүздүн мамлекетте болуп аткан чыгармачыл чөйрө менен тыгыз байланышта болуу мүмкүнчүлүгү бар эмеспи? Сиз ошондой мүмкүнчүлүк болуп атат да азыр сиздечи. Сырттан туруп биздин чыгармачыл чөйрө менен да аралашып атасыз. Ошол жактагы европалык чыгармачыл чөйрө менен да аралашып атасыз. Мына өзүңүз сөздүк жазып келесиз, француз, кыргыз тилинде. Ошол чет тилдерди жакшы өздөштүргөн, чет тилиндеги мыкты чыгармаларды окуп, ошолор менен жакындан таанышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон адам катары бүгүнкү биздин кыргыз адабиятынын өнүгүүсү бүгүн кандай абалда болуп атат? Ушуну кандай өнүктөн карап көрө алдыңыз? Мойындашыбыз керек, биз негизи эле кыргыз эли окумал эл эмес экенбиз да. Окумал эл эмеспиз биз. Ушул биз көбүрөөк окуучубуз бул союз кезинде. Анан азыр баарын турмушка шылтоолоп атпайбызбы? Биз китеп окуганга чоло жок деп. Бирок бул канчага чейин бул шылтоо болушу керек? Ушу китеп окубай коюучу. Бул демек шылтоо эмес экен да. Бул замандын оордугу албетте таасири болот, бирок ушул мына мен өзүңүз айткандай сырттагы менен бияк салыштырсам, ал жакта эртең менен жумушка чыгып кечки келгичекти ошол троллейбустан, автобустан кайра жолдо баратсаңыз парктын ичинен бүт эле отургучтарда, скамейкаларда отуруп китеп окуп атышат күнү бүгүн дагы. Анан ошол эле интернеттин заманы дегенде дагы кадимки биздин кагаз китептеричи, жашы да карысы дагычы, бул дээрлик 10 жыл сыртта жүрүп буга кадимкидей көзүм көнүп калды да. А бизге келгенде бул албетте менин мекеним, бирок так ошол сүрөт бизде жок да азыр. Эч жерден андай биз үңүлүп отурганды атургай биздин ушул эң адабият окуйт деген биздин өзүбүз өз билим алган улуттук университеттин айлана чөйрөнү тегеретесинен дагы ушу китепке үңүлүп отургандарды табыш кыйын жаштардан ушундай көрүнүш болуп атат да. Ошон үчүн муну эми салыштырып көрүш үчүн көп нерсе эмес, бул сандар менен деле кичине салыштырсак бизге элестүү болчу дай да. Мисалы эми биз эмне үчүн бизде адабият аксайт дегенде, биз негизи эле чынында аз экенбиз да, аз. А ошол Европаны карап көрүңүз, ошол эле орустарды, орустар илгери эле окумал эле күнү бүгүн болбой эле алар дагы окушат. Окуганын жанакындай көрүнүштөрдү көрсөк болот Орусиядан дагы. Анан Салижан Жигитов агайыбыз айтмакчы, бизде бир 30 000-40 000 эле бир китепти эт бетинен кетип окуган катмар болгондо, мына күнү бүгүн дагы кыйын деген заманда чын эле китептерибиз анда өтө бермек да. А биз тургай ошончолук катмарды да санды да түзбөй атабыз да. Мындай жанталашып буну окубасам болбойт деп алган катмарыбыз өтө аз. Албетте бизде билимдүүлөр абдан көп сонун, бирок салыштырмалуу ошо биз кыргыз эли көл болсок бир учунчалык эл болуп атпайбы? Ошол китепти муну сөзсүз окуш керек, окуйм дегендерчи. Чыгармачыл чөйрөдө мындай эле бир сөз айтылып атат да, кээ бир биздин адабий сынчыларыбызга кайрылып сураганыбызды айтат. Китеп окулбай атат деген бир кандайдыр бир немени, бир нааразычылыкты жазуучулар айтса, а окурман журту окуй турган китеп жок деп айтып атат деп. Ушундай туура айтасыз. Бул эми мисалы
адабият, кино, өнөр илгерили адамга канат байлап, жан дүйнөсүн байтып келген. Ал ошол вазипа, ошол бойдон турат. Адабият эми дагы адамды асманга көкөлөтө турган көкөлөтөт. Бирок ошол кайсыр деңгээлде чыкканда да, чыккандан таасирлүү болот да. Биз ошол биздеги адабияттагы өнөрүбүздөгү ошол бийиктикке түшүрүп алып, ошол бийиктикке жете албай атабыз. Ошон үчүн окурмандардын нааразы болгондо дагы жөнү бар да. Ошол бизде окуй турган чыгарма жок деген бизге ошол өзлөрүнүн баягы канааттанбагандыгын билдирип аткан окурмандардан бүгүн сурасаңыз, ошол эле биздин Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын окуй элек, ошол адамдар, ошол эле Төлөгөн Касымбековдон, ошол эле Касымбай Осмоналиевдерден, ошол эле биздин Мукай Алибаевдардын деги эле ошо Алкул Осмонов биздин акын жазуучуларыбыздын дөө шаларынын бүт баарысы, ошол Жан Төөш болобу, Алы Токонбаев болобу дей коюңузбу, бүт баарысын бизге күнө коюп мыкты чыгарма жок дегендер ошол дүйнөнү таң калтырып кеткен Айтматов баш болгон мыкты инсандардын чыгармаларын деле окуй элек болуп атпайбы? Окуй элек болуп атат. Ооба, бул эми жанагы айткан биз окуман эмеспиз дегендин ушул дал келет экен, э? Чыгармачыл чүйрөдөн сиз ошол сыртта жүрүп ошол учурда мен байкагандан бир 3 китеп жазуу мүмкүнчүлүгүнө жетиштиңиз да. Туура. Ошо алгачкы китеп жанагы сүйлөшүү сөздүгү, э, французча, кыргызча. Ошону түзүүгө эмне түрткү болду сизге ошол китепти? Ооба. Тиги эң башкысы журналист катары менде башка да миссиялар бар орнойт экен. Биз аякта жашап, тирилик өткөрүп, жумуш кылуу менен бирге, бирок баары бир менде бир ашыкча күч дегендей сезип, башка бир бөлөкчү тапшырманы сезип, бир милдетти сезип жүрө элем. Анан сыртка чыккандагы адамдын эң эле биринчи беткелеген нерсеси бул тил, чет тилине барып эң биринчи баягы урунган маселе эле ушу чет тили болот да. Анан ошон үчүн ошону үйрөнүп жүрүп, акыры үйрөнүп, эми да үйрөнүп атабыз дечи, тил, бир тилди толук үйрөнүү мүмкүн эмес. Бирок ушул нерсени мен сөзсүз алып чыгышым керек экен деп ойлодум. Анткени кантип башка чет тил үйрөнсө болот? Кандай ыкмалар менен үйрөнсө жеңил болот деген нерселерди айткым келди да. Анан ошондон улам акыры мен ушул сөздүк түзсөм деп ойлондум. Анткени мен үйрөнүп жатып өзүмө ар кандай түрлүү сөздөрдү, түрлүү баягы сүйлөм курачтарын айтор чогулта берердим. Ар кандай кырдаалдагыларды чогултуп жүрүп, үйрөнүп жүрүп отуруп, анан акыры муну ошо бойдон мен тыштап койгум келген жок да. Анан эң башкысы бул албетте биздин элге мындай болгондо да тил үйрөнгөндү каалаган бир нерсени биз кабыл алган элбиз да, ушуну каалаган элибизге мен ушуну чыгаргым келди. Ошон үчүн анан бир сөздүк түздүм. Жанагы окутуп жүрүп, окудум, үйрөтүп жүрүп, үйрөндүм дегендей, сиз маселен ошол сөздүктү түзүп чыктыңыз. Ошол сөздүктү түзүп чыккандан кийин сизге дагы ошол чет тилдүү адабий көркөм адабияты менен, чет элдердин көркөм адабияты менен өзүнүн оригиналында, түп нускасында таанышуу мүмкүнчүлүгү да болду да. Сөз да мен ушул ошол француз дөө шаларын эң албетте көпчүлүгү бизге орус тилине которулгандар да бар. Бирок мен жөн эле кызыкчылык үчүн ошол эң башында жеңил чакан аңгемелерин окуп баштадым да. Бул биринчиден алар менен тааныштыгым бар үчүн, анан экинчи ошо тил үйрөнүү да бир ыкмасы, ошол мурда билген нерсеңди бирок башка тилде окусаң бул аябай түшүнүктүү болот да, сени өзүнөн өзү ээрчитип. Анан бул албетте бул аябай жашоодогу тил өзүнчө рахат экен. Дайралар аркага ашпайт деген моореке көлөмдүү китеп, өзүңүздүн атаңыз маркум
Кадырбек Эдигеев аксакалга ошондой эле апаңыз Сакина апаңызга арнап жазган жалпы эле ушул көзөтүп кеткен ушул жерде мончок эжебиз тууралуу айтылган бир баяндар негизинен мындайынан караганда камтылган негизги нерсеси эскерүүлөрдөн туруп атат да ушул китеп. Бул китепти жазуу идеясы эмнеден келип чыкты? Анан мындай көлөмдүү китепти кантип убакыт таптыңыз? Буга канча убакыт кетти? Сиз өзүңүз Европада жүрдүңүз, ушул китеп жарыкка чыккан үчүн анан сиз муну кандай мүмкүнчүлүктөр менен жетиштиңиз ушул китепти? Мен мындай карасам, көпчүлүк эле ушул жактан алыптырсыз маалыматты. Ар бир адамдарга барып жолуктурсуз, атаңыз менен чогуу иштешкен, тең туштарына, ошол айыл кыштактарга дей койчу ушул издеп жүрүп, өзүңүз бир кадимки эле жанагы кызыл искуардын эле милдетин аткарыптырсыз мындай караганда. Ушул мүмкүнчүлүктү кантип алдыңыз? Анан идея негизи эмнеден келип чыкты? Ооба, мен ачык мойнундашым керек. Мен бул китепти өзүбүздүн чөлкөмгө, ушу райондук чөлкөмгө эле арнайм деп ойлогом. Анын үстүнө мен атам ошол союз кезинде баягы колхозду башкарып, бирок жакшы ыкмалары менен, жакшы баягы эмгек менен чыгармачыл да киши болгон. Ушуну гана эскерүү болгон менин оюм, ушу атаны изин баягы өчүрбөй калтыруу боюнча. Бирок мен муну бара бара мына деп баштаганда эле ошол мындай биздин мындай чыгармачылык бийик бир бийигирээк бир тереңдик менен карап, анан ошол жоопкерчилик менен, башкысы ошол жоопкерчилик менен баштадым да. Анан мен азыркы замандын баягы биздеги интернет булактар аркылуу ар бир нерсени бөлүшүп турдум. Анан ушул нерсе да мага түрткү болду. Анан бүт эле көрсө ошол мен акыры өзүм түшүнө баштадым, бул биздин эле райондун ичиндеги жашоо эмес турбайбы деп. Себеби бүт Кыргызстан булуңдукчунан баягы жакшы кеп сөздөрдү уга баштадым. Бул так эле менин тагдырым экен, бул деген так эле бул баягы турмушта карама каршылык так эле биздеги биздин үйдөгү окуя экен дегендей. Анан бул да мени бир ого бетер дагы бөлөкчүрөөк жазууга кичине шыктандырып койду. Анан албетте мен мурда да айттым эле, ушу ар бир ата китепке татыктуу да. Сөзсүз эле ушул кичине эл башкарып иштеп кеткен аталар эмес, ар бир ата китепке татыктуу. Анан ошон үчүн сөзсүз эле ушул китеп да жазыш милдет эмес болчу да. Сөзсүз эле ар кимибиз үчүн баягы китеп чыгаруу милдет эмес. Бирок мен ушу кайсы бир деңгээлде ушу адабий бир учкундарга аралаштырып адабийлештирип ушу жазганды кичине милдет койдум да өзүмө. Анан сөз анан акыры мен көп ушу аталарды жазуу менен, деги эле атамды, аталарды, ата энени жазуу менен башкаларга бир сабак болгудай, үлгү болгудай тарбиялык маанисин таба алдым деп ойлойм да, ушул китепте бар деп. Китептин мукабасындагы биринчи бетиндеги кол жазма менен берген турбайсызбы, атаңыздын сүрөтү менен? Бул кол жазма сизге жазган каты окшойт э? Ооба, бул апамдын мен 19 жашымда Чехословакияда советтик армиянын катарында кызмат өтөп жүргөндө мага жазган, жазып жөнөткөн каттары болчу. Бул апам өз колу менен жазып жазган каттары. Анан бул жөн эле кат эмес, мисалы бул мен үчүн тарыхый болуп калып атат. Себеби ошол 90-жы жылдардагы айылдагы окуяны сүрөттөп берген да. О, балам айылда азыр дүкөндө баары талон менен, тигил шекер болсо жок деген сыяктуу, бүт ошол заманды бизге кайра баягы сүрөттөгөн сыяктуу да. Ошол каттарымды сактап алып, анан
киргиздим эле. Ал эми мына негизги китептин сиз бул китепте директив эскерүү баян деп анан атамгандай кишиле деп баш сөз Абдыкерим Мураттын баш сөзү менен жазылып кетип атат. Анан ушул негизги ата энеге арналган китеп экени байкалат. Бирок ошол өзгөчө басым жасап атаңыздын ушул бир трагедиялуу тагдырына көңүл буруп ушуга басым жасап ушуну изилдеп өзүңүз ар бир кадамына чейин баскан издерине чейин карап алып чыкканыңыз көрүнүп турат да. Негизинен окуя кандай болгон? Ушуну бир окурман журтуна бир аз баяндап кетсеңиз. Ооба, мен айтпай деле коюшум керек беле, бирок ошол советтик доордогу өтө дайым учурай бербеген бир окуя болду эле. Ошол колхоздун председатели болуп турган кезде чак күндүз келип иш конторасында отурган жерден ошол жергиликтүү адамдар сыртта башка айылда иштечү анан мылтык сунуп атып салышканда, анан бул ошо иштин кызыкчылыгы менен атам бир көздөгөн нерселерди айтса ошону аткарбагандар жазышкан да. Анан эми бул мындай, эми мен советтик Кыргызстандын тагдырын тарыхында мисалы барактап көрсөм деле ушул Урук Ясалиевадан кийин ал дагы бир колхозду жетектебеди беле. Мындай ошол элдин колхоздун кызыкчылыгы менен жүрүп мындай тагдырга учураган башка учур көп болгон эмес. Ушинтип киши колдуу болуп болгондо да ошо иш үстүндө отуруп анан негизги өзөк мына ушуга да барып чакалат да. Бул жерде биздин эми билген раматылык таланттуу оончу жана аткаруучу Калмурат Рыскулов деген мыкты ушул ак талаалык жигит бар эмес беле. Ал сиздер менен чогуу бир курста окуп теңдеш болуп ушул достошуп канча жылдар бою баягы жанагы бир жатаканада жашап бир өрөөнгө чогуу барып келип ушинтип чогуу жүрдүңүздөр эле. Анан бир ушул эскерүүлөрдөн окуп калдым, ошол кол салып сиздин атаңызга ошол ок аткан адам ошол Калмураттын атасы менен бир тууган агалары болуп калып атат да. Ушул нерсени сиздер мурда билген эмессиздер да, Калмурат экөөңүздөр? Ооба, бул эми мен үчүн бир ушул китепти жазуу менен ушул сырды ушу мындан үч эле жыл мурда бул китептин жазылар астында ушул сыр ачылды да. Калмураттын көзү өтүп кеткенден кийин. Калмураттын көзү өтүп кеткенден кийин. Болбосо өзүңүз айткандай Калмурат Рыскулов менен бүтүндөй мен мактанып айта турган студентчилик доорум бирге өттү эле. Бир жатаканада бир кесим нанды бөлүшүп жеген досум эле. Мындайча айтканда кан дос болушуп жүрүп анан мен ошол өзүбүздүн айылда райондо айылдарды кыдырып жүрүп анан ошол Калмуратты тааныган адамдар ушул окуяны ачып берди да. Мен ага чейин ушунун эч бир сырын билбептирмин таптакыр. Муну эч ким биздин үй бүлөдө үйдөгүлөр да билген эмес. Анан мен үчүн табышмагы муну Калмурат өзү дагы билди бекен, билбеди бекен деген маселе ошол өзү менен кошо кетти. Мен аны таба албай калдым. Анан эми бул мен үчүн аябай ого бетер башкача өкүт. Ошо келип ошо мен өмүр бою баягы мени атаны көрүү деген бакыттан ажыратып койгон адамдын бир тууганын баласы Калмурат болуп калганы мен үчүн аябай өкүнчтүү да. Эми бул китепти окуп ушул маалыматты алган адамдарда мындай нерсе жаралат да, сөзсүз эле ушундай бир ой жаралат. Жеңишбек эгер ушул Калмураттын агасы ошол Жеңишбектин атасын аткан адам экенин билгенде ага кандай мамиле кылат эле деген суроо сөзсүз жаралбай койбойт.
Эгер ошол билгенде балким ого бетер жеңил болмок беле деп ойлойм. Жеңил болмок беле. Андан бетер кечиришип, андан да жакын болмок. Ооба, мен анда азыр ушул китеп жазууда мындан да айта турган сөзүм көп болмок. Калмурат мага далай нерсенин сырын, далай нерсенин башын ачыктап айтып бермек. Бул иш эртерээк башталып, өзүңүз айткандай, канча жыл эртерээк кадам коюлуп кетет беле? Ооба, көрсө ошол мен издеген табышмактын эң сыры барып көрсө жанымдагы Калмуратка барып такалчы турбайбы, Калмураттар үй бүлөсүнө барып ушунун баары ачыкталып калмак экен. Сиз ошол Женевадан туруп алып телефон аркылуу Калмураттын эжеси менен сүйлөшүп атасыз да, ушул окуянын боюнча? Башында ооба, андан кийин уккандан кийин анан мен ал эженин өзүнө барып жолугууга туура келди. Ушул китепти жазганыңызда, сиз өзүңүз ушул китепти жазып отуруп, эми бул өзүнчө бир канча түйшүк? Мунун маселе, мына бирки жерди карап отурсак, жалпы жолунан 685 бет менен аяктап атат да китеп. Ушул 685 барактагы ар бир тамга сиздин колуңуздан өттү. Ошондо сизге өзгөчө таасир калтырган ушул китепти жаратууда, өзгөчө таасир калтырып сиздин бир жан дүйнөңүздү башка бир нукка оодарган эмне болду ушул чыгарманын жаралуусунда? Ооба, бул биринчиден мага бөлөкчө бир таасир берип мени шыктандырган бул балким ушу алыстыктар да болду окшойт. Мен ушу алыста туруп жазганын өзү дагы бул бөлөкчө мага эргүү болду. Ошол учурда мен жазышым керек деген нерсени ого бетер бышыктады да. Мисалы, эми муну азыркы эле ушу техника, биздин технологиясынын жетишкендиги аркылуу ушунун бир 70% ошол жакта туруп элдер менен байланыштым. Ошол жакта туруп, ошол жактан туруп чогулттум көйүн. Анан бул менден улам эми да ушу атасын жазайын дегендер үчүн айтар элем, ушул ата энени жазыш үчүн өмүрдү өткөрбөй эртерээк киришиш керек экен. Эртерээк дегеним заман менен кошо ошол замандаштары көрүп билгендер, таанығандар суйла берет экен. Ошолорду карайлап таппай калат экенсиң. Калгандар ушул алар жазган нерсесинде, архивдеги бир кайсы бир макалаларында гана калышы мүмкүн экен да. Ошон үчүн мен эртелеп ар бир ай өткөн сайын баланча киши ушу ден соолуктуу болуп турса экен дегендей тилек менен. Мен өзүм жанымда болсом да, Кыргызстанда болсом да жетип барат элем да. Анан ошон үчүн ушу мен баш аягы 1.5 жылдай убакыт болду идея келип, анан китеп даяр болгонго чейин. Анан ошол учурда ушу көп адамдардын өмүрүн тилеп, ушул жакшы болуп турса экен деп ушул ата жөнүндө сөздү калтырып калыш үчүнчү ушундай нерселер болот экен. Анан жазууда ушу эң кыйыны дагы эмес, кандай бир көрбөй калган адамды, көрбөй калган атаңды жазыш, бул дагы бир чоң сабак экен, чоң маселе экен. Мен атамды, көрбөй калган атам ушу дайыма мен алыста туруп ушул өзү көп суктанып ыр чыгарган тоолорунан кайрадан көрүп, мен уга элек атургай, уга элек тагдырларды ушу алыстан туруп алып угуп, телефондон уктум ушулардын ушундай атам тууралуу ушундай тагдырлар болгон турбайбы деген нерселерди. А буга чейин, ага чейин мен эмне кылып жүрдүм деген ойлор болду да. Анан ошон үчүн ар бир нерсеге атургай ушу ата энеңе дагы сааты чыкмайын жакшы сөз арнай албайт экенсиң, сааты чыкмайын. Анан ошон үчүн эртелеп баягы өзүң силкинип эртерээк киришиш керек экен да. Сыртка чыкса окшонуп, үйгө кирсе тон бычып дегендей, сизди демек сиздердин эрезеге жетип ушул чоң турмуш жолуна аттанууңуздарга сиздердин апаңыздардын эмгеги? Ооба, ошол 31 жашында калган, ушунун 5 баласы менен 31 жашынан ошо 5 баланы баарыбызды багып тарбиялап өстүрдү. Мунки
Сиздин дебегиңизде азыр өзүңүздүн айтып өткөн сөзүңүздөн улам атаңызда ошол эл башкарган, ошол мамлекеттик кызматкер болгон учур менен бирдей эле ошол эле учурда чыгармачылык жери менен да тыгыз байланышта болуп жүргөн ушу кош төбөм деген өзүңүздөрдүн айылыңыздарга бир арналып жазган ыр болуш керек эле. Ооба. Биздин ушулчу ошону эсиңизде барбы, айтып бере аласызбы ошону? Айтып бере алам. Бул өзү сөзүн дагы өзү, анан олон да өзү жараткан. Анан өзүнүн кол жазмасы дагы, гезитке чыккан оюнча дагы кош төбөм же менин айылым деп эки атты тең ыйгаргысы келген окшойт. Ал сөзү болсо менин айылым өзгөчө эмес башкадан, жаратылыш көркү көптөн ашпаган, анда неге эң сонун деп бардыгын көлдүк жүйлүк досторума мактанам. Ош тукумдай коондарбыз бышпаган, көлдүкүндөй ал мөрүгө чыкпаган, жайы салкын кышы суук кош төбөм, жаным бирге мынча неге суктанам. Сен де жок деп алма жүзүм көп мөмө, кантип чанам кагылайын кош төбө, өрүшүңдө төрт түлүк мал жатпайбы, жүнү жибек эти кымбат өлкөмө. Эми бул ошол ушулардан билсек болот, канчалык ошол заманына, ошол кездеги мекенге, партиясына берилгендик, элин сүйгөндүк, азыркы биздин тил менен айтканда мекенчилдик сезимдер башкача бир ошол жерден мындай оргуштап чыгып турганы байкалат негизинен. Ооба. Учкул арада кайрадан Европага сапар тарткан атыптырсыз. Жалпы эле биздин кыргыз журтчулугуна, окурман журтуна, жалпы өзүңүздүн кыргыз мамлекетинин жарандарына эмне бир жакшы айта турган ой пикириңиз? Ооба, эми биз бүгүнкү тема адабият темасы болуп аткан соң мен бир байкаган нерсе, баягы илгеркидей биз мисалы мурда адабият дегенде, жазуучулар дегенде биз үчүн бир аксакалдардын сезили, аксакалдардын элеси, ошолордун чоң тобу катары сезилчү. Азыр бирок бизде жаштар ал топ менен иши жок, мындай өзү ар ким өз тушоосун өзү кесип чоң жолго жаштар өздөрү эле аттанып калыптыр да, чоң жазуучулукка киришишип. Анан бул менимче ошону мен чоң биздеги жылыш катары эсептейм. Анан биз эми ошол мен жүргөн чөлкөмдөгү бул канчалаган дөшалар болсо дагы алардын биздеги жеңи жогу жок, жеңи жогу жок аларда. Биздеги барпы жок. Ошол чондуу сыяктуу заман, андан кийинки заман ырчылары жок. Аны ушул алар канчалык бир укмуш дүйнөлүк адабиятка кирсе дагы, бирок бизчелик ушул заманды бир келечекти дагы сүрөттөгөн акындар алар ээ болуп алышкан жок да. Бул ушу кыргыздын өзгөчөлүгү ушул болсо керек. Анан биз эми 21-чи кылымда азыркылар биз көбүрөөк адабиятты көбүрөөк максат коюп көбүрөөк эмгекчил болушубуз керек. Жанакыдай окумал эмес деген биздин кемтиктерибизди бүтөсөк буюрса бара жакшы болот. Рахмат Жеңишбек, сизге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Алдыдагы сапарыңыз байсалдуу болсун. Дагы кайрадан амандыкта көрүшкөнчө жакшы барыңыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен Адабий айдын адабий публицистикалык телекөрсөтүүбүздүн кезектеги чыгарылышы соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.